Шаарга газ менен жүрө турган жаңы автобустар келе баштады. Учурда канча автобус каттамга кирди? Ошо газ менен жүрө турган автобустардын саны канча? Негизи коомдук транспорттун өзүңүздөр билесиңер, мунун долясы коомдук транспорт почти 30% ыштын таратып аткан коомдук транспорт, вообще эле транспорт системасы. Ошонун ичинде коомдук транспортту карап көрсөңүздөр, быйыл президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевичтин түздөн түз кийлигишүү тапшырмасы менен жардамы менен 1000 автобусга кол койгонбуз. Ошол 1000 автобустун азыркы кезде 375'i geldi. Azık linyada 270 iştep atat. Andan tışkarı bultır biz dağı 120 gaz menen jürgen avtobuslar alganbız. Yıldın ayağına çeyin bizde 620 avtobus gaz menen jürgen avtobuslar jürüt. Bu da genibiz. Andan tışkarı bizden Evropeski Bank Razivite menen proyek biz parbolcu. Al jirden dağı 124 gaz menen jürgen avtobuslar gelip başladı. Bugün gün dağlardan da 60'ı geldi. Özü üstün 500 avtobus. Jalpısından 620 avtobus bıyıklı jılda işke giredi. Uşul jirden dağı bir soru. Minibuslar, maşurtkalar şardan sırtka çıkarıp atadı. Kança minibus şahardagı liniyadan çıkarıldı? Azırkı gezde bol jol menen alganda bizim şahardığımızda murdakı jıldara 4.500'in tegereginde mikroavtobuslar jürçü. Oşol mikroavtobusun azırkı gezde 1500 mikroavtobus kaldı. Paçtı 3000 mikroavtobusga biz azaydı. Bu kaçı getip atat bu mikroavtobus. Бул микроавтобустар биздин шаардын чекесиндеги Чүй облусундагы шаардын сыртындагы райондорго биз шаардын сыртына чыгарып атабыз. Аларда жумуш жок, калган жок. Ошондо ушул автобустарды киргизүү менен биз примерно 90 тонна баягы күйүп аткан дизельный топливону биз азайттык дагы, бул экологияга чоң таасирин тийгизет. Болжол менен бул 2% түзөт деп биз эсептеп атабыз, себеби частный транспортта көп. Мына ушул маселени дагы 2%ке мына ыш маселесин азайттык деп биз өз ушундай расчёт кылып атабыз. Буйруса эмки жылы калган 500 автобус, анан 120 электробус келет. Ошону менен бул жагынан дагы биз алгылыктуу иштер жасадык деп ойлоп атабыз да.